Сразу оставьте, возьмите только диктофон, сумки, мумки можете оставить. А кому? Машину куда-нибудь. Сумка пустая. Байке, биз видео съемка кылбайбыз. Ушу менен жаздырабыз. Киргизбейт, кирбейт, камера кирбейт. Камера. Ушу менен аудиозапись кылабыз. Сотрудники должны обеспечить решение судьи. Журналистам скажите, что мы еще и А просто я боюсь, что там они написали. Заноза. Жок. Кана. Жок, камера болбойт. Жок, камера менен болбойт. Только звук гана. Немеге? Жок, камера болбойт өзү неме менен. Съемка запретили. Так, дагы пакет жок. Алло. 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 Ау. Бүгүн экинчи соттун отуруму болуп атат. Эртең менен баштап ажиотаж болду. Анткени массалык маалымат каражаттарды киргизбей, операторлорду камералары менен. Андан тышкары 20 эле киши кирет деп маалымдашты. Бирок биринчи сот отурумуна 40тай жакын адам кирген. Бул жолу скамейкаларды алып, отура турган стулдарды алып коюшуптур. Анткени өздөрү мындай элдери азыраак кирсин деп ошондой мааниде. Андан тышкары ал жерге башка адамдар, чочун адамдарды киргизип, уже отургузуп коюшуптур. Биздин адамдар, жактоочулар жана укук коргоочулардан азыраак кирсин деп барып атпай калышты. Бирок ошондо ага карабай азыр ушу укук коргоочулар жана туугандары Текебаевдин жана Дүйшөн Чотоновдун туугандары анча мынчасы кирип калышты. Ходатайстволорду дагы мына 3-4 ходатайство берсе, бирөөнү дагы мындай удовлетворение кылбаптыр, кабыл албаптыр. Биринчиси бул операторлорду, журналисттерди толугу менен ушул бүгүнкү соттун отурумун элге жайылсын деген мааниде, бирок аларга чек коюшуптур. Андан тышкары ошол жерде ГКНБ жака, анан сот департамент жака дагы камералары бар экен, аны дагы алып койгула деп анда биздин адвокаттар ходатайство беришиптир. Бирок ал чечиле элек. Негизи сот отуруму бүгүн жабык түрдө өткөндөй эле болуп атат. Анткени мына эшикте өзүңөр көргөндөй элдер да бар, телевиденияда дагы эл, мамлекетибизде көрө турган адамдар отурушат күтүп, ушул сотту биз ачык айкын көрөт элек деп. Анткени Текебаев дагы өзү айтты эле, мен күнөөм болсо эл көрсүн, күнөөм жок болсо дагы эл көрсүн, эл тараза болсун деп. Бирок андай болбой жатат. Жакында Атамбаев өзү соттордун алдында чыгып сүйлөдү эле, соттордун баары азыр бүгүн демократия убагында деп айтты. Биз эбегейсиз жыйынтыктарга келип атабыз. Реформалар тим эле гүлдөп өсүп, сот реформасы эң сонун реформа болду деп өзү жакында сүйлөдү. Бирок кайсы тескерисинче биз башка жагын көрүп атабыз. Сот реформасы жүрбөй жатат, сот адилеттүү болбой жатат. Жөнөкөй жана мына жарандарды киргизип, жана массалык маалымат каражаттар аркылуу сотту элге жайылтпай жатат. Бунун баары тез көрүнүш. Бүгүн Таза коом деген программаны дагы Чет өлкөлүк донорлордон акча сурашты эле, акча бергиле, биз ушул «Таза коом» деген программаны ишке ашырабыз, мамлекетибизди гүлдөтөбүз, ошонун ичинде сот реформасын жасайбыз, соттор эл үчүн иштейт, адилеттүү болот деп. Бирок андай болбой жатат. Эми айткан сөз менен кылган иштери эки башка болуп атат. Андан тышкары, ушул соттун ичинде, мисалы үчүн, ушунчалык көп милицияларды жана күзөт кызматкерлерин киргизгени кандай кажети бар? Ал жерде эки адам бандит эмес, белгилүү саясатчылар, мамлекетке өзүнүн салымын кошкон, мисалы үчүн, мамлекет көптөгөн мындай наградаларды берген адамдар отурат: белгилүү юрист Текебаев, белгилүү экс министр жана элчи отурат, Чотонов деген. Эми ушуларга канча деген күзөт кызматкерлерин киргизип, солдаттарды автоматтар менен киргизип, баягы бети башын жаап, ниндзяга окшогондорду киргизип, алардан бир 15 киши эле кичинекей сот комнатасына кирип, канча деген орун алып атышат. Анан жана кечээ өзүңөр көрдүңөр, Текебаевдин аялын дагы жолотпой, кичинекей кызын дагы жолотпой, элдин баарын мындай жаман мындай кабыл алып атышат. Мунун баары жасалган жасалма сот болуп атат, жасалма кылмыш иш ачылды. Мунун баары элдин баары көрүп атат. Биз ишенебиз, бул эки адамдын эч кандай күнөөсү жок, бул саясий куугунтук. Бул мындан мурун деле болуп келген: Акаевдин убагында, Бакиевдин убагында, эми Атамбаевдин убагында эки эсе, үч эсе көбөйүп, кайра гүлдөп өсүп, ушул нерселер болуп атат биздин мамлекетибизде. По поводу происходящего сегодня заседания суда, это второе заседание по делу Текебаева, Чотонова. И хочу отметить, что вот на сегодняшний день я как гражданин, как депутат зафиксировала ряд нарушений законодательства, нарушений прав человека, нарушений принципов демократии в виде свободы слова, права граждан на получение информации, объективной информации. И поэтому, когда сейчас пытаются там рассказывать с разных эшелонов власти о судебной реформе, то вот сейчас мы видим, как работает на самом деле судебная система в действии. Сколько граждан разочарованы тем, что происходит на сегодня в судах. Как часто, к сожалению, вот мы не избавились от коррупционных моментов и от давления на судебную систему. Непосредственно по вот данному делу Омурбека Чиркешевича хочу отметить, что я убеждена, что это политические преследования. Меня возмущает то, что вот процесс происходит на самом деле, хоть заявлен открытый режим, на самом деле практически в закрытом режиме, потому что судья принял решение на первом заседании о запрете видеосъемки. Почему он принял такое решение? В законодательстве четко указано, что это может быть принято либо в интересах несовершеннолетнего, если он участвует в деле, либо, значит, если это касается государственной военной тайны. Ну, очевидно, что вот в данном случае ни первая, ни вторая ситуация, они не подходят. Поэтому я считаю, что вот это решение абсолютно мотивировано тем, чтобы не допустить доступа граждан к честной, объективной информации. Потому что, в общем-то, на первом заседании суда было очевидно, Омурбек Чиркешевич выступил очень ярко и расставил четко точки над «и», да, то есть выразил свою позицию. Я думаю, что это, конечно, безусловно, услышано будет многими людьми. И власти невыгодно. Невыгодно, чтобы эта информация, она доходила до простых граждан. Поэтому было принято такое решение. И еще вот поступила информация, которая меня тоже на самом деле возмутила. Дело в том, что после того, как судья принял решение о том, что запрещается видеосъемка, во-первых, журналистов, вот вас в том числе, да, в общем-то, не пустили в зал заседаний, несмотря на то, что журналисты уверяли, что у камеры есть несколько возможностей, у современной аппаратуры режимы отключить видеосъемку и просто вести аудиозапись с выключенной камерой, которая не ведет видео. Несмотря на эти доводы, ну вот я насчитала, порядка 12 журналистов с камерами стоят на улице, во дворе, За пределами суда. Почему они здесь? На самом деле я считаю, что это просто вот еще раз желание не допустить в любом случае доступа к честной, объективной информации. И защита заявила ходатайство о том, чтобы применялись не двойные стандарты на самом деле, а одинаковые стандарты, тогда и решение суда по видеокамерам исполнялось. А почему? Потому что в зале суда, как оказывается, находится камера, которая ведет все же трансляцию, но эти материалы уходят, видимо, может быть, в судебный департамент ГКНБ. Но тогда, если был запрет на видеосъемку, все должны быть в равных условиях и никаких двойных стандартов. Поэтому было заявлено ходатайство о том, чтобы, если все камеры запретили, то все должны быть выключены, в том числе и эта камера в зале суда. Был объявлен перерыв, я не знаю дальше, какое решение было принято, да, но тем не менее, вот сам подход изначальный, недопуск журналистов, трансляция в одностороннем порядке, то есть одним запрещают, другим разрешают, да, это уже, на мой взгляд, нарушение правил, которые без того были приняты, на мой взгляд, совершенно необоснованно, само решение о запрете видеосъемки. Поэтому я, конечно, вот как гражданин, как человек, как депутат, я фиксирую эти нарушения, я протестую. Я считаю, что это абсолютно неправильный подход, я считаю, что это нарушает демократические принципы в нашем государстве. И наш народ не заслуживает такого отношения, когда информация скрывается, когда СМИ используются как оружие для манипуляции, для промывки мозгов, когда только одна версия, одна сторона фигурирует все время в средствах массовой информации. К сожалению, на сегодняшний день очень многие зависимы, да, СМИ, некоторые находятся просто под давлением, те, которые пытаются объективно представить информацию, они находятся, в общем-то, в процессах судебных разбирательств. И учитывая, что судебная реформа, мы знаем, что она, к сожалению, на мой взгляд, она просто провалилась, потому что суды не стали чистыми, да, не коррупционными, независимыми от власти, не смогли вот за этот период добиться такой ситуации, о которой на самом деле очень многие граждане, в общем-то, думали, когда были и акаевский режим, и бакиевский, потому что в правовом государстве суд – это на самом деле основа демократического строя. Если невозможно доверять судам, то в принципе как может работать государство, где человек найдет справедливость? И вот по таким громким процессам, когда судят политических оппонентов, лидеров, и тут уже идут нарушения закона, просто на самом деле становится страшно, да, за всю страну, за каждого гражданина, который годами ходят по инстанциям, не могут найти справедливости. То есть, если под таким пристальным вниманием общества идут нарушения, я думаю, что можно говорить о массовых нарушениях в отношении вообще граждан, которые обращаются в судебную систему. Это на самом деле большой откат назад для государства. Поэтому я лично вот такую ситуацию никак не могу поддержать, одобрить. Я резко отрицательно отношусь. Я буду об этом говорить, о нарушениях, я буду говорить о несправедливости, которую вижу своими собственными глазами. Учеба, это платить надо. Эми соттун бүгүн башталды, мына перерыв болуп турат. Эми кандай болушун азыр убакыт көрсөтөт да. Биз эми катышабыз, кудай буюрса, ниетибиз жакшы болот деген ойдо. Кудай буюрса, мына азыр чечим, может быть, мындай бизди сүйүндүрө турган чечим чыгып калышы мүмкүн деп биз үмүт кылып турабыз. Мен сиздерге 10 күн бере албайм дейм. Мыйзам 10 күн берет экен, бирок мен 10 күн бере албайм. Баштай берели, андан көрө эгерде кааласаңар, саат 2ге чейин жазып келгиле деп атат. Эми засчитать атат. Эми мен үйгө барып, компьютеримди алып, кагаздарымды алып, жазганга үйгө жеткиче деле андай убактым болбойт. Эгер мен 10 күндүн ичинде сөзсүз түрдө берем деген убадамды берейин, башка күнгө калтырыңыз десем, болбой эле, жок, ошо саат 2ге чейин кылып келгиле деп. Эми чындыгында адвокаттардын укугу абдан эле чектелип, тепселип жатат. Бүгүн ушул бүгүнкү кыймыл аракет соттун баягы бул иш юридикалык эмес, политикалык иш экен, саясий иш экенин дагы эле далилденип жатат да. Бүгүнкү сотто, 8-июнда болуп аткан сотто, Өмүрбек Жиркештин Текебаевдин жана Дүйшөн Чотоновдун болуп аткан сотунда Текебаевдин жактоочулары эки өтүнүч берген. Биринчи өтүнүчү — видеотрансляция. Алмаз Шаршенович Атамбаев айткандай эле, видеотрансляция разрешаться этилсин деп берилген, болсун, видеотрансляция болсун деген. Бирок биринчисин дагы, экинчисин дагы сот Эрнис Улайбек канааттандырган да жок. Экинчи маселеси боюнча, экинчи өтүнүчү боюнча, баягы защита свидетелей деп коет көйгөйлөрдүн эмнесинен, ал Маевский боюнча эле болгон экен. Экинчи биздин тармагыбыз анда бүт сотту видеотрансляцияга уруксатыңызды бериңиз, Маевский келген учурунда жабык болунсун десек, анысына дагы көнгөн жок. Анын эки өтүнүчтү дагы канааттандырган жок. Үчүнчү ходатайствосу боюнча анда Канат Хасанов эмнени суранды? Анда баягы служебный, кызматтык видеокамераны дагы анда демонтаж кылып алып салгыла деди. Судья аны мен анда алып салам деп туруп, аны канааттандырды. Бирок ошол эле. Акыркы өтүнүч, аны Чотоновдун адвокаттары беришти. Алар баягы Чотоновдун мера пресечениясы, баягы камакка алынган деген мера пресечениясы алмашсын, бул өзү эле жөн эле жүрөт, эч каяка качып кетпейт деген эмне кылды. Аны дагы канааттандырган да жок. Андан тышкары ал саат 2ге чейин, мисалы үчүн, аны бербесеңер, өзүңөр баягы доо арызыңарды Бишкектик сотуна, аны 10 күндү чектетип туруп, азыр бербесеңер, мен сотту жүргүзөм деп туруп чечим алды. Аны башкы прокуратура колдоп чыкты ошо. Бербейбиз деп атат да, вообще давать. Например, по Садыру. У нас каждый день. Да, а у нас вообще. Он терроризм или какие-то такие. 5-июнга чейин түзбөй калат алар. Ну да. Кетпей бюджеттен болду. Артисттер! Текебаевка! Боштондук! Текебаевка! Текебаевка! Чотоновго! Төлөгөновго! Сот чындыкты, акыйкатты чечишиң керек. Жүрөгүң менен бийликтин үнүн укпашың керек. Чотоновго! Текебаевка! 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 Төлөгөновго! Чотоновго! Чотоновго боштондук! Текебаевка! Боштондук! Текебаевка! Текебаевка! Боштондук! Текебаевка! Боштондук! Боштондук! Боштондук!